Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле «Базар жок» каналы. Бүгүн 4 май 2023 жыл. Мен Сокулуктан сиздерге чоң жолдун жээгинен төрт бөлмөлүү сатылуучу квартира көргөзмөкчүмүн, туугандар. Бул квартирабыздын дареги Сокулук — Фрунзе көчөсү, 104 даректе болуп калат, мынакей, чоң жолдун жээгинде. Ал жакка сиздер, мынакей, бул жерден кирип эле оң тарапка бурулсаңыздар, биринчи подъездде жайгашкан, туугандар. Мынакей, тегерек четте маркет, бул жагда госрегистр, мектеп, парк, базары деле. Мынакей, базарына деле жөө 5 мүнөткө калып жетпеген аралыкта барып кала аласыздар. Жана ошондой эле түз Бишкек шаарына бул жерден жүргөн маршруткалар толтура, таксилер, туугандар. Мына ушундай. Негизинен ориентирди бул жердеги мына Гүлнар дүкөнүн алсаңыздар болот. Ушунун жанындагы эле корого кирип, квартирага кирип кете бересиздер, туугандар. Жана короосунда машина койгонго жай и гараж, балдар менен аянтчасы баары бар экен. Мынакей, азыр кирип эми сиздерге калган маалыматты бир чекеден берейин. Мынакей, бул сатылуучу квартирабыздын кире бериши коридор, туугандар. Бул коридордон калган төрт бөлмөгө, кухняга, душ, ваннага өтүп кете алабыз. Көрүп турганыңыздардай, жаңы эле ремонт болгон, полдор ламинат, туугандар. Бул, мынакей, бөлмөлөр аралык орнотулган эшиктер. Киргенде эле бир бөлмө, мынакей, батыш тарабынан терезе, отопление материялары. Жакшы жери, отопление центральный, природный газ, суу, свет баары бар экен. Мынакей, бул терезеден чоң жол көрүнүп турат. Бул квартирабыз, мынакей, жолдун жээгинде эле жайгашкан. Даректи эле Фрунзе көчөсү, 104 дарек болуп калат. Так, андан ары, андан кийинки бөлмө, мынакей, дагы бир бөлмө. Дубалдар, көрүп тургансыздардай, обой, батыш тараптан терезе, туугандар. Жалпысынан 79 квадрат метр болгон квартира, төрт бөлмөлүү. Мынакей. Так. Бул жакта, мынакей, үчүнчү бөлмө. Бул бөлмөдүн, туугандар, батыш тарабынан балкон да орнотулуптур. Мынакей, жана балкон, отопление материалдар, көрүп турганыңыздардай, ремонт, полдор ламинат. Документтер боюнча айтсак, баардык документтери бар. Алсаңыздар эле, ошол күнү үй ээси өткөрүп берем дейт. И мынакей, бул жакта мондай кладовка. Кладовка деле чоң эле экен, мынакей. Андан ары балдарыңыздар сабак даярдаган бир бөлмө кылса деле болгудай көрүнөт. Так, и бул жерде, мынакей, зал жакта, зал, дубалдары обой, чыгыш тараптан чоң терезе. И плюс, туугандар, бул жакта бир гараж жана бир сарай деле бар экен. Мынакей, бул жерде парковканы көрүп турасыздар, мынакей, машина койгонго жайлары бар. Бул жакта балдар ойногон жер да бар экен, гараж и сарай. Так, дагы эмне маалымат? Бул жакта кухня, пол ламинат, газ киргизилген, отопление центральный, туугандар. Чыгыш тараптан терезе. Бул кухнянын көрүнүшү. Андан ары бул ванна, душ. И бул жакта ажаткана өзүнчө бир бөлмөдө жайгашкан, туугандар. Мынакей, бул жакта ажаткана. Так, дагы эмне маалымат? Ошондо мектеби, центри Сокулуктун жакын, жөө эле барып келе аласыздар. Парктар жана видеонун башында көргөздүм, баары жакын. Так, бул төрт бөлмөлүү квартиранын баасы 52 000 доллар, сүйлөшүү болот. Ээсинин номери менен экранга ээси деп калтырабыз, муну окуп сүйлөшүп көрүңүздөр, сүйлөшүү болот. 79 квадрат метр болгон квартирабыз, туугандар, 52 000 доллар, сүйлөшүү болот. Анан бул видеону достор менен, группалар менен бөлүшсөңүздөр, мага, бул квартира ээсине чоң жардам берген болосуздар. Анда эмесе, мен сиздер менен коштошом. Кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар, туугандар.